Бүгін Кыргызстанда дағы 10 адамдан COVID-19 вирусының белгілері анықталы отырады. Жаңы учурдың бірі Бишкекте, дағы бірі Ош областының Ноқат районында қатталған. Мындан шықары бұл үлдетке қалғандарын арасында Ош шарының 3 тұрғыны да бар. Алеми Жалават областының Сузақ районында 4. Ақсыда 1 адам жаңы типтегі вирусқа чалдыққан. Ошондо өлкө боюнча коронавирус илдетин жугузуп алгандардын жалпы саны 280ге жетти. Өзгөчө Ош, Жалалабад жана Бишкекте COVID-19 вирусу тездик менен жайылууда. Инфекциянын таркап жатышы боюнча биринчи орунда келе жаткан Ош областында 98 бейтап бул оорудан жабыркоодо. Жалалабад областында баш аягы 86 адам COVID-19 вирусун жугузуп алган. Бишкек жана Ош шаарларынын көрсөткүчтөрү бирдей болууда. Эки ири калада 36 учур катталып, баш аягы 72 киши коронавирустан дарылам жатат. Нарында 10 адам бул илдетке кабылса, Баткенде 4, Ысык Көлдө 3 киши дартка чалдыккандардын катарында. Катталгандардын ичинен 147 аялдар, 133 эркектер. А жаңы катталган учурлардан 3 аял, 7 эркек. Жашына карай турган болсок, бизде 30 учур бул 15 жашка чейинки балдар, анын ичинен 2 1 жашка чейинки. 16 жаштан 19 жашка чейинкилер 11, 20 жаштан 35ке чейинки 71, 35 жаштан 55 жашка чейинкилер 101, 56-дан анан улгайгандар 67. Коронавируска жаңы чалдыккандардын арасында ак халат жандар дагы бар. Саламаттыкты сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев берген маалымат боюнча, бүгүн 9 апрелге карата дагы 2 медицина кызматкери COVID-19 вирусун жугузуп алган. Кыргызстан боюнча коркунучтуу илдетке кабылган 280 адамдын ичинен ооруга кабылган дарыгерлердин саны 34ке жетти. Алар Ош, Жалалабад, Баткен областтарынын жана Бишкек шаарынын ооруканаларында иштегендер экени айтылган. 34 медициналық қызматкер бүгінгі күнде тілекке қарсы тақталды деп, бұл жерде бірінші уақытта бізде жетіспей қалды. Бүгінгі күнде гуманитарлық жардам менен мына келіп атады. Мен айтып кеттім, мына кечеле Қытай берді. Анан шығары бізге Өзбекстаннан келді гуманитарлық жардам. Бүгінгі күнде жетіштіу еле, бірақ біз айтып атамыз, маскаларды, бетқаптарды 3 сағаттың ішінде алмастырыш керек. Анан кейін бұл жерде разовый костюмдар бар, разовый костюм дарды кирип чыккандан кийин аларды тышташ керек, анан күйдүрүш керек деп. Бул жерде бүгүнкү күндө биз индивидуальный коргоо каражаттары менен камсыздап атабыз. Туура жер-жерлерде жетишпей атат, бирок бул боюнча иштеп, кече дагы керектүү муктаждыктарды бардыгын айттык. Республикалык штаб берген маалымат боюнча Ош областындагы медицина кызматкерлеринин топтоо менен коронавирус жуктуруп алган учурларын иликтөө үчүн Ош шаарына инфекциялык көзөмөлдүн адистери жөнөп кеткен. Дарыгерлердин COVID-19 вирусун жуктуруп алган ар бир учур боюнча териштирүү жүрүп, тийиштүү баа бериле турганы кабарланды. Акыркы берилген маалыматтарга ылайык, коронавируска чалдыккан 34 кызматкердин арасында дарыгерлер, медайымдар, инфекционисттер, лаборанттар, эпидемиологтор, ашкана жумушчулары жана кир жолуштар да бар. Бүгүнкү күндө коронавирус боюнча бардык эле медицина кызматкерлери бардык эле иштеп атат, өзүңүздөр билесиздер. Мындан тышкары эми эң негизги күч бүгүнкү күндө бул санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борборлорунун кызматкерлерине жана инфекцияда иштеген ошол жердеги инфекциялык бөлүм жана инфекциялык ооруканаларга негизги күч келип атат. Ал эми өз каалоосу менен ооруу очогуна кетип жаткандардын саны канча болду? Негизи ушундай кызматкерлер барбы? Кызматкерлер бар, мына бригада иштеп атат. Кыргыз мамлекеттик медицина академиясынын кызматкерлери, кафедранын мугалимдери дагы мына каалоолорду уюштуруп, ошол боюнча мына түштүккө бригада барды, Жалалабадка, Ала Букага бригада барды, Ошко бригада барды. Азыр биз дагы түндүк жагынан дагы ошол жерде өз каалоосу менен иштейм дегендерди уюштуруп жөнөтүп жатабыз. Мындан тышкары Бишкек шаарындагы санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун 4 кызматкеринен да коронавирус табылганы белгилүү болду. Ошондой эле бул маалыматты коомчулуктан жашырып жаткандар боюнча саламаттыкты сактоо министрлигинин дарегине нааразычылыктар айтылган. Бирок мекеме жетекчисинин орун басары бул дооматтарды четке кагууда. Бул жерде жашырып жаткан жок, туура айтасыздар, Бишкектик санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борборунда
4 киши тастыкталды, 6 киши обсервацияда жатат, калган контакта болгондордун бардыгын биз анализди өткөрдүк, алардын анализи тастыкталбагандан кийин алар иштеп атат. Ошол бөлүмдөгү бардык катнашта болгондор, ошол жердеги кызматкерлер бардык обсервацияга алынды. Деги эле коронавирус катталган кооптуу аймактарда иштеп жаткан ак халат жандарды коргоочу каражаттардан сырткары тамак аш менен камсыз кылуу маселеси кандай чечилип жатат деген суроо актуалдуу болууда. Анткени айрым медицина кызматкерлери иш үстүндө жүргөнүнө карабастан ачка калып жатат деген нааразычылыктар байма-бай айтылып келет. Туура эмес маалымат. Бул жерде медицина кызматкерлеринин ушул түштүк тамакты уюштурдук. Бул жерде ооруканада иштеп аткандар барды, оорукананын өзүнүн администрациясы уюштурду. А СКПда иштегендерди биз уюштуруп, бул жерде өзгөчө кырдаалдар министрлиги жана жергиликтүү бийлик менен бул жерде түштүк тамакты бардыгын тамагын уюштуруп атат. Мисалы, Жалал-Абадтын мына өкмөттүн Жалал-Абаддагы өкүлү 670 миң сом бул медиктерге кошумча жардам болсун деп, стимул болсун деп, ол 300 миң сом Сузактын санэпиднадзорына, 300 миң сом Жалал-Абадтын, 70 миң сом областтык клиникалык борбордун жугуштуу оорулар медиктерине жардам көрсөттү. Мындан тышкары Ош шаарынын мэри мына 5 тонна унду медициналык кызматкерлер алсын деп, андан тышкары 600 даанада средств индивидуальной защиты алып берди, андан дагы кошумча жардам берем деп атат. Ош областынын өкмөттүн өкүлү 2 тонна Ош областтык клиникалык ооруканага ун, 200 литр май, 2 тонна картошка, Ноокат, Карасуу райондорунда иштеген медиктерге жардам берди. Мындан дагы жардам болуп атат. Андан тышкары мен айтайын дегеним, мына эпидфондтон кошумча акча айлыгынан тышкары ошол иштеп аткан, ошол эпидемиолог алачакта иштеп аткан медицина кызматкерлерине каралып, азырынча мына 8 апрелден баштап март айына төлөнө баштайт. Мындан тышкары өзгөчө абал киргизилген аймактардагы санитардык карантиндик посттордон өткөн элди текшерүүдө дарыгерлер колдонгон тепловизорлордун сапатынан күмөн санагандар арбын. Саламаттыкты сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев чындыгында эле эски тепловизорлор аба ырайы суук болгон учурда адамдын дене табын туура эмес көрсөткөн учурлар болуп жатканын мойнуна алууда. Бул орчундуу маселе. Өзүңүздөр билесиздер, бүгүнкү күндө тепловизорлор көбүнчө үйдүн ичинде бөлмөнүн ичине эмеге туура келгенде бөлмөнүн ичинде көрүлө турган болгон. Анан кийин бул жерде суук температурада болсо, өзүнүн кичине болсо дагы так көрсөтпөй калган маселелер болду. Мына өзүңүздөр билесиздер, кече мына Кытайдын элчиси бизге гуманитардык жардам боюнча тепловизорлор келди. Биз аларды карадык. Бүгүнкү күндө биз алмаштырабыз тыштагы СКПларга. Ал жерде, бул жерде тыштагы эмелерге ошол жаңы чувствительности жогору тепловизорлорду беребиз. А калгандарын бардыгын эгер үйдүн ичинде боло турган болсо же бөлмөнүн ичинде боло турган болсо аларга алмаштырабыз. Өлкө боюнча коронавирустан дарыланып стационарларда жаткан бейтаптардын саны 246 түзөт. Алардын ичинен 10 адамдын абалы оор экени айтылууда. 5 жандандыруу бөлүмдөрүндө жатат. Бирөө Ноокат районунда, калган 4 Бишкек шаарындагы республикалык клиникалык жугуштуу оорулар ооруканасында дарыланууда. Нурзата Сыдыкбекова, Самат Дүрөтакунов, НТС. Ош шаардык клиникасынын бөлүм башчысы коронавирус жуктуруп алып, абалы оор болуп жаткан дарыгер Тамила Нуркамилова коомчулукка кайрылды. Ал илдетке умурадан келгендердин ажитоюна барып чалдыккан деген маалыматты четке какты. Тамила Нуркамилованын айтымында ал башка дарыгерлерге дагы оорну тараткан деген сөздөр туура эмес. Ага чейин эле оорукананын 2 кызматкеринин дене табы көтөрүлүп, өзүн жаман сезип жүрүшкөн. Тамила Нуркамилованы колдоп, оорукананын 20 кызматкеринин колу коюлган кайрылуу дагы интернетке тарады. Анда дарыгерлерге коронавирус медициналык мекеменин ичинде жукканы, бирок оорукананын жетекчилиги жоопкерчиликтен коркуп, муну жаап жашырууга аракет кылып жатканы айтылат. Маалыматтарга караганда бул мекеменин бөлүм башчысы Нуркамилова 18 март күнү умурадан келгендер менен контактта болуп, алардын анкетасын толтурган. 58 жаштагы дарыгер өткөн жумада COVID-19 вирусун жуктуруп алганын билген. Абалы оорлошуп жатып, 4 күндөн бери аппараттын жардамы менен дем алып жатканын билдирди. НТС телеканалындагы Тамила Нуркамилова менен телефон аркылуу байланышканда, ал жогоруда айтылгандарды ырастап, ага карата жалган жалаа жабылып жатканын өкмөткө жана саламаттыкты сактоо министрлигине жеткирип коюуну өтүндү.
Алеми Ошардык клиникалык ооруканасынын балдар бөлүмүнүн жетекчиси Кайрат Абжалов менен байланышууга мүмкүн болгон жок. Бүгүн республикалык штабтан кабарлашкандай, Ош облусунда медицина кызматкерлеринин тоо менен ооруну жуктуруп алуу учурларын иликтөө үчүн Ош шаарына инфекциялык көзөмөлдүн адистери жөнөп кетти. Ар бир учур боюнча териштирүү жүрүп баа берилет. 9-апрелге карата өлкө боюнча 34 кызматкер коронавируска чалдыккан. Алардын катарында дарыгерлер, медайымдар, инфекционисттер, лаборанттар, эпидемиологтор, ашканан жумушчулары жана кир жуугандар бар. Кыргызстанда коронавируска каршы күрөшүүгө тартылган дарыгерлерге кошумча каражаттар төлөнүп бериле баштады. Саламаттыкты сактоо министрлигинен кабарлашкандай, Чүй жана Ош областарында 141 медицина кызматкерине кошумча маяна төлөө үчүн 1 400 000 сом сарпталды. Бул дарыгерлер өздөрү иштеген жериндеги айлыгындагы толугу менен ала берет. Ал эми калган врачтарга 2-3 күндүн ичинде төлөнүп берилет. Каражат атайын ачылган депозитте эсепке түшкөн акчадан алынууда. Буга чейин комиссия медицина кызматкерлерине кошумча акча берүү үчүн 38,5 миллион сом бөлгөн. Айлыгынан тышкары акчаны коронавирус чыккан аймактарда иштеген кызматкерлер алышат. Дарыгерлерге 46 000 сомдон, орто медициналык персоналга 41 000 сомго чейин жана кенже медицина кызматкерлерине 38 000 сомго чейин кошумча акы төлөнөт. Ал эми нөөмөттө иштеген врачтар 29 000 сомго чейин компенсация ала алат. Азия өнүктүрүү банкы Кыргызстанга коронавируска каршы күрөшүү үчүн 20 миллион доллар бөлөт. Бул тууралуу финансы министрлигинен кабарлашты. Өкмөт 20 миллион доллар алуу тууралуу инвестициялык келишимге жетишкен. Мындан тышкары Ислам өнүктүрүү банкына дагы тиешелүү документтер жөнөтүлгөн. Анда COVID-19 илдетине каршы күрөшүү үчүн керектелүүчү жабдыктардын жана медициналык препараттардын тизмеси камтылган. Бул каражаттарды Ислам өнүктүрүү банкынын азыр иштеп жаткан долбоорунун алкагында үнөмдөлгөн 15 миллион долларга сатып алуу пландалууда.